Ассалому алейкум, урматтуу достор! Каракол шаарынан бизнеске деп жакшы жер издеп аткандар болсо, Каракол шаарынын негизги борбордук көчөсү Токтогул көчөсү менен Кравцова көчөсүнүн кесилишиндеги Элдик маркетинин маңдайында, ушул бурчта кызыл китеп боюнча 7 сотых участок, фактически 10 сотых участок экен. Ушул жер сатылып атат. Бул жерге гостиница жана башка эмне бизнес кааласаңыздар кылсаңар боло турган жер. Кааласаңар, бул тарабынан входду, кире беришти бул тарабынан ачсаңар болот, болбосо бул тарабынан ачсаңар болот. Мунун жакшы жери, көчө тарабынын бет жагы мындай широкийрээк, орусча айтканда. Любой бизнес кылсаңар, рекламасыз кете турган жер, себеби бул негизги Караколдун так ортосун бөлүп, жарып өткөн негизги Токтогул көчөсү. Мынакей, бул эски үй катары эмес, эми бул бизнеске ылайыктуу участок катары сатыла турган жер. Мынакей, тетиги үйдүн мына могу сетка бүткөн жерден башталып, тетиги бурчка чейин көчө жак бети чоңураак да. Любой бизнеске каалагандар болсо, баасы албетте кымбат. Эмне кымбат деп баягы жаман көрбөгүлө, бул бизнеске боло турган жер кымбат болот, баягы алтын жумуртка тууган тооктой эле. Ошондуктан бизнеске деп кызыккандар гана чалсаңар болот төмөндөгү номерге.